Энебиз айтат: «Мен бир аялга кызгангандай Хадичага кызганган жокмун. Хадичага өтө көп кызганат элем. Хадичага кызгангандай эч бир аялга кызганган жокмун», — дейт. Эмнеге десе, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга мен өмүр жолдош болуп тийгенимде Хадичанын өлгөнүнө 3 жыл болгон эле дейт. Бирок Хадича энени ошончо пайгамбар көп айтат эле дейт, көп Хадича жөнүндө сүйлөйт эле дейт. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Хадича тирүү кезинде Аллах Таала Хадичага кабар берген: «Аллах сага лүлүтөн, бүгүнкү бриллианттан башкадан бейиште үй даярдап койду», — деп Хадичага. Кээде дейт, Пайгамбарыбыз кой сойсо, койдун бир мүчөсүн алып, калган баардык мүчөсүн Хадичанын досторуна, Хадичанын туугандарына таркатып берет эле. Хадича энебиз өлгөн жылыны Пайгамбарыбыз кайгы жылы деп атаган. Пайгамбар өлгөн, Хадичабыз энебиз өлгөндөн кийин Пайгамбар бир жылга чейин үйлөнгөн эмес. Кээ бирлер: «Я Расулалла, алты перзентиңиз калды, үйлөнбөйсүзбү?» — дейт. «Жаш балдар үчүн мойнуңузда чоң пайгамбарлык оор милдет турат», — дейт. Пайгамбарыбыз көзүнөн жаш агып, Хадичадан кийин Хадичанын ордун баса турган аял бар бекен деп ыйлайт. Урматтуу мусулман бир тууган, Хадича энебиздин досторуна, туугандарына канча жыл мал сойсо да, жакшылык кылса, ошолорго кайрымдуулук кылып турат эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кайта Хадичанын аты аталса, Пайгамбар сана айтат эле: Аллах рахматын алсын, Хадича андай эле», — деп Хадичаны мактайт эле. Айша энебиз айтат: «Бир күн кызганып кеттим», — дейт. «Хадичаны эле айта берди», — дейт. «Мынча эле көп айтасыз, бети кызылды» дегендей. Аллах азза ва жал биха хайран. «Бети кызыл болгон аялыңызды мынча эле көп айтасыз, — деди. — Аллах сизге андан да жакшыраагын бербедиби?» Кала, Пайгамбар айтты: «Аллах мага андан жакшыраакты эч берген жок. Адамдар мага иман келтирбестен каршы чыккан кезде ал иманга келди. Адамдар мени жалганчы деген кезде ал чынчыл деп мага ишенди. Малы менен жөлөк болду. Адамдар малы бербестен мени кууган кезде. Бардык балдарды Аллах Хадичадан берди, башка аялдар аны бере алган жок». Имам Ахмад риwаят кылган хадис.